Байке, мисалы, могу уйду алдыңыз сизчи. Эми бул уйдун, мисалы, дени сак болбой калса же кандайдыр бир маселелер болуп калса, бул уйданчы сиз ээсин табыш үчүн, мисалычы, кайрачы кайрылыш үчүн, аркы берки кылып акчаны кайтарыш үчүн, мисалы, туурабы, ошондой маселелер болот да. Ооба. Эң оңой жолу эле могу, мисалы, Гуглга киресиз да, кадимки Гугл Хром любой адамда бар телефондорундачы. Азыр деген 21-кылым эмеспи. «Чек» деп жазасыз. Мал, мына, чек, мал чек деп эле издөөнү басасыз. Мына чыгат жакшынакай болуп, мына, мал чек деп латын тили менен киресиз деле, ошого, мынакей, мал чекке киргенде эле мына монтип чыгат. Уйдун бир эме, уйдун приказын тарттым. Бүт бар. Жаныбардын түрү чыгып калды, э. Бүт бар. Мына, жаныбардын өзү сурайт бул сизденчи: «Жаныбардын түрү» деп. Жаныбардын түрүнө эле киресиз. Мына, киресиз, мына жерде бүт жазылган. Мына, чочко, кой, эчки, жылкы, ары бүт бар биякта, балык, тоок. Ошол жерден сиз мына крупный рогатый скот, мисалы, уй да булчу. Базарда сатылып аткан уй. Орусча мына крупный рогатый скот болот. Мына, ошону эле басасыз. Бул жерге мына «Идентификация номуру» дейт, көрдүңүзбү? Идентификация номуру деген могу кулагындагы номур, могу буканын, мына. 30512. Мына, мисалы, бүт жазасыз. Мына, 30512. 1407 дейт. 1407 деп эле мына издөөнү басасыз. Мына, издөөнү бассаңыз эле, мына чыгат бүт: кайсыл жылы туулган, малдын жынысы, тукуму кайсыл, өңү кайсыл, клиникалык абалы кайсыл, мына ээси, мына, Бакай ата району, Кең Арал. Мына, бүт маалыматтар чыгат, бүт. Ата энеси кийип, мына, сатылган дейт. Мына, справка менен келген уй да бул, мисалы. Болду, ушул аркылуу эле ээсин таап аласыз да, бул маселелерди чечип аласыз. Бул эң сонун нерсе да булчу, бирка дегенчи. Негизичи, бизде элдер түшүнбөй атат да бул бирканы бастыргандычы. Бастырса, жолуңу.